Саламатсызбы, көрөрман, сиз Кабар Маалымат программасын көрүп баштадыңыз. Студияда кызматта Нурдөөлөт Таштанбек уулу. Бул чыгарылышта кайсыл темаларга токтолобуз, билип алыңыз. БШК шайлоонун жыйынтыгын чыгара баштады. Бишкекте 6 Ошто 4 партия жеңишке жетишти. Система өзгөрмөйүн, кайрылуу ушундай боло берет. Мына күзүндө жогорку кеңештин шайлоосу турат. Кыргызстанда калкты жапыр темдөө башталды. Коомдук жайларда, базарларда пункттар уюштурулууда. Бул пандемияны жеңүүнүн бир эле жолу ушул вакцина. Акчага бааланган айдоочулук күбөлүктү даярдаган мекемеде дагы бир коррупциялык схема аныкталды. Бир эле кызматкери 14 миллион сомдук зыян келтирген. Схема түзүшүп, чет өлкөдөн келген автоунааларды мыйзамсыз каттап келишкен фактылар аныкталды. Ысык көлдө ишкерлерди коркутуп, акча алып жүргөн уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү колго түштү. Ушул жана башка окуяларга алдыда кеңири токтолобуз, андыктан көрсөтүүнүн акырына чейин биз менен болуңуз. Бишкек, Токмок жана Ош шаарларында өткөрүлгөн кайра шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча Бишкектен 6 партия, Токмоктон 4 партия, Оштон 4 партия 7% чекти багындырышты. Бул жолку шайлоо мурдагы шайлоодон добуш берүүчүлөрдүн аз келгени менен айырмаланды. Ошондой эле мыйзамсыз көрүнүштөр дагы да кайталанып, Өнүгүү Прогресс, Эмгек партияларынын өкүлдөрү добуш сатып алууга шектелип кармалды. Кабарчыбыз кененирээк сюжетте токтолмокчу. Бишкек, Ош, Токмок шаардык кеңештерине депутаттарды шайлоонун алдын ала жыйынтыгы чыгарылды. 3 шаарда өткөн шайлоого жалпысынан 185826 жаран катышты. Эң төмөнкү көрсөткүчтү Бишкек шаары көрсөттү. Бишкек шаардык кеңешине болгон шайлоодо 6 партия 7% ченди багындырышты. Атажурт Кыргызстан партиясы 15,24%, Эмгек партиясы 17,26%, Ишеним партиясы 11,19%, Социал-демократтар партиясы 7,79%, Өнүгүү Прогресс партиясы 8,11%, Ынтымак партиясы 8,28%га ээ болгон. Токмок шаардык кеңеш 6 партия ат салышып, 5 партия пайыздык босогодон өткөн. Эмгек партиясы 24,82%, Бирге вместе партиясы 28,27%, Эл биримдиги партиясы 12,13%, Асыл мурас жаштар партиясы 16,66%, Патриот ынтымагы партиясы 13,69%га ээ болгон. Ал эми Ош шаардык кеңешине болгон шайлоодо жалпы 9 партия катышып, 4 партия мандатка ээ болду. Биздин Кыргызстан партиясы 33,27%, Улуттар биримдиги элдик партиясы 17,26%, Атажурт Кыргызстан партиясы 36,54%, Бир бол партиясы 8,53%ды камтыган. Мурда Бишкек шаарында 25 партия катышып, анын ичинен 6 партия 7% барьерди аттап өткөн. Ош шаары боюнча 9 партия добуш берүүгө катышып, анын ичинен 4 партия 7% барьерди аттап, алдын ала маалымат боюнча кеңешке кирет. Бул жолу Кыргызстандын ири шаарларында өткөн шайлоо мыйзам бузуулар менен коштолду. Шайлоо жыйынтыктары менен Туран жана Улуу Журт партияларынын айрым өкүлдөрү БШКнын имаратына келишип, шайлоонун жыйынтыгын тааныбай турганын айтып, жокко чыгарууну талап кылышты. Ал арада Эмгек партиясынын өкүлү добуш сатып алуу фактысы менен кармалды. Өнүгүү Прогресс партиясынын үгүтчүлөрү дагы Бишкек шаарында акча таратып жаткан жеринен кармалышты. Мындай мыйзам бузууларга борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү бармак басты, көз кысты кылып коюп жатышы күздө өтүүчү жогорку кеңештеги шайлоого сабак болбой тургандай. Мына азыркы эмгек жана өнүгүүнүн акча таратканы эскинин саркындысы. Дагы эле баягы көнгөн адат калабы деп калбайт ал. Калтырыш үчүн эмне кылыш керек? Центр избиркомду толугу менен алмаштырыш керек. Жаңы пикирдеги чечкиндүү адамдар менен алмаштырыш керек.
Центриз биркомдун мүчөлөрүн бардын толук алмаштырыш керек. Азыр жанагы центриз биркомдо кайра эле будамайлап партиялар керектүү кишилерин киргизип алды. Алар эмгек өнүгүүнүн кишилери бар азыркы центриз биркомдо. Баягы байлыктын күчү, акчанын күчү ошол менен келе жатабыз. Элдердин деги кулк мүнөзү да өзгөрүп калган. А берсең шайлайбыз, берсең шайлоого барып беребиз деген баягы принципке келип калганда, а шайлоо шаардыктарга да кызыксыз болуп калды. Мына ошон үчүн бул системаны өзгөртүш керек. Система өзгөрмөйүн кайра эле ушундай боло берет. Мына күзүндө жогорку кеңештин шайлоосу турат. Мында деле жакшылап өзгөртпөсө өтө татаал маселелер келип калабыз. 11-нчи июлда өткөрүлгөн шайлоодо шаардыктардын көпчүлүгү кайталанган шайлоолордон тажаганын билдиришсе, айрымдар куруу убадалар айтылганы менен иш жүзүндө жүзөгө ашпайт дешет. Кээ бир шаар тургундары жаңы шайланган депутаттарга үмүт арта тургандыктарын белгилешти. Эми бул сапар таза эле болуш керек. 2-нчи жолу болуп атпайбы? Таза эле болуш керек оюмда. Эми дагы бузулса уят го. Акча тараткандарга да уят, акча алгандарга да уят. Менин оюмча эми мурда ушу акча таркатып туура эмес болуп атты дегенден кийин элдер түшүнүп калса керек. Эми туура эле өттү го деп ойлойм. Мурункудай эле өттү да, дагы эле жанагындай эме болду да. Нарушениялар болду да. Подкуп, анан акча таратышты. Мурункудай эле болду өткөндөгүдөй эле. Буну да кайра отмена этиш керек. Туура эмес болуп калды. Мен болгон эл качан үйрөнөт ушундай таза шайлоо. Кечээ шайлоо күнү ички иштер министрлигине шайлоо мыйзамдарын бузуу боюнча жалпы 67 маалымат түштү. Алардын баары электрондук журналга катталды. Кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин 162 беренеси, добуштарды сатып алуу боюнча 3 факты, жоруктар жөндөгү кодекстин 119 беренеси, майда бейбаштык боюнча 2 факты аныкталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Бишкек шаары боюнча 33 маалымат катталды. Анын ичинен 24 факты курамында мыйзам бузуу аныкталбактыктан номенклатуралык ишке чыгышталган. 2 кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү реестрине катталды. 2 кылмыш добуш сатып алуу боюнча 192 берене менен. Биринчиси бул баарыңар билесиңер 1 май райондук ички иштер бөлүмүндө, экинчиси бул Октябрь райондук ички иштер бөлүмүндө 2 тең добуш сатып алуу боюнча катталып азыр тергөө амалдары жүрүп жатат азыркы маалда. БШК жана ички иштер министрлиги катталган арыздарды дыкат териштирип чыгат. Бирок алдын ала жыйынтык боюнча шайлоодо олуттуу мыйзам бузуу фактылары катталган эмес. Ал эми кайсыл бир партияларды четтетүү маселеси жыйынтыкка карап жыйын учурунда чечилет. 11 апрелде өткөрүлгөн шайлоодо 3 шаар боюнча 36% шайлоочулар катышса, 11 июлдагы шайлоого 30% добуш берүүчү катышкан. Эске салсак, апрелде өткөн шайлоо одоно мыйзам бузуулар менен өткөрүлгөндүктөн Бишкек, Токмок, Ош шаарларында шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылган. Сапар Акунбеков, Адилет Чокоев, 7-нчи канал, Бишкек. Бишкек, Ош жана Токмок шаардык кеңештерине депутаттарды кайра шайлоого катышкан партиялар шайлоо өнөктүгүнө 44 миллион сом коротту. Борбордук шайлоо комиссиясынын эсеби боюнча партиялар шайлоого Бишкекте 34 миллион, Ошто 7 миллион сом. Токмокто 2 миллион 140 миң сом жумшады. Баштапкы эсепке ылайык Бишкекте 18 партиядан 6, Ошто 8 партиядан 4, Токмокто 6 партиядан 5 утту. Бул эсеп добуш санонун акырына чейин өзгөрүшү мүмкүн. Бишкек менен Ошто 45, Токмокто 31 мандат бар. Өлкөдө эпидемиологиялык кырдаал татаалдашты. Мындан улам коронавирус илдетин оздуктоо үчүн бүгүндөн тарта өлкөдө калкты жапырт эмдөө башталды. Ал үчүн эмдөө пункттары ачылып даярдалган. Мындан сырткары коомдук жайларда да эмдөө пункттары уюштурулат. Министрлик августтун ортосуна чейин 1 миллион 200 миң адамды эмдөөнү пландоодо. Өлкөдө илдет жуктургандардын саны күндөн күнгө артууда. Күн сайын оорудан өлүм коштолгон учурлар жүз берип жатат. Бүгүн COVID-19 вирусунан 11 бейтап ажал тапты. Муну менен акка моюн сунгандардын саны 2113 адамга жетти.
Дарыгерлер оору байланыш аркылуу жугуп жатканын эске салууда, дегенмен коомчулук ооруну кенебей, санитардык талаптарды аткарууда көңүл коштук кылып жатат. Тажи вирусуна чалдыккандардын басымдуусу Бишкек жана Чүй облусунда катталып жатат. Айрым аймактарда эпидемиологиялык кырдаал жөнгө салына баштады. Алсак, буга чейин кызыл зонада турган Ош шаарында эпидемиологиялык кырдаал турукташа баштаган. Оорулардын саны аныкталышы да азайып баратат. Жалпы лабораториялык чектен тасталган жарандардын саны 6513'ке чыкты. Жаңы 18 учур катталды. Кечегиден бир эле азайды. Андан сырткары эми биздеги ошол кызыл зонада жаткан жарандардын алдыга келип жатышы да азайып баратат барган сайын. Айрылып чыккандардын саны көп болуп атат. Буйрулса ошол ушундай темп менен элибиз туура эпидемиологиялык тартиптерди сактап кете турган болсок, биздин бул абалдан чыгып кетүү жолу жеңил эле болгудай. Коронавирус илдетин ооздуктоо үчүн өлкөдө калкты жапырт эмдөө башталды. Ал үчүн 847 эмдөө пункттар ачылып даярдалган. Мындан сырткары калкты тез арада вакцинациядан өткөрүү үчүн эл көп чогулган парк, аянттарга атайын чатырлар тигилери кабарланууда. Бишкек, Чолпон Ата, Каракол жана Ош шаарында калкты эмдөө үчүн нөмөт пункттары күнү түнү иштейт. Вакцина акысыз түрдө, аны 18 жаштан улуу бардык жарандар ала алышат. Урматтуу мекендештер, ушул келген вакцина боюнча азыр бардык региондордо даярдыктар жүрүп жатат. Жалпы жарандар туура кабыл алып, эмдөөгө активдүү катышып берет деп мен терең ишенемин. Анткени, урматтуу мекендештер, бул пандемияны жеңүүнүн бир эле жолу ушул вакцина. Бул вакцина алуу эң биринчи ар бир жараныбыздын ден соолугу үчүн. Мамлекетибизде мына бүгүнкү күндөгү экономикалык абалга да таасир этет, туризмге таасир этет, андан сырткары инвестицияга таасир этет. Ошондуктан мен бардык жарандарды чакырып кетемин. Ал арада президент Садыр Жапаров республикалык ыкчам штабка калкты эмдөөнү тездетүүнү тапшырды. Анда билим берүү чөйрөсүндөгү кызматкерлерди толук эмдөөдөн өткөрүүнү камсыз кылууга жана жарандарды вакциналууга чакырган. Ал эми саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев калктын 70% коронавируска каршы вакцина алганда гана мектептер мурдагыдай кадимки тартипте иштей баштарын кабарлаган. Белгилей кетсек, 11 июль күнү Кыргызстанга Кытайдан 1,250,000 доза Синофарм вакцинасы келген. Анын 150,000 дозасы гуманитардык жардам катары бекер берилип, калган вакцинаны бийлик бюджеттен бөлүнгөн акчага сатып алган. Учурда өлкөдө коронавирус инфекциясы жогорку чекте турат. 10-14 күндүн аралыгында ооругандар азая баштары маалымдалып жатат. Алмагүл Эркебайкызы, Рысбек Жумабаев, 7-чи канал, Ош. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын жарандыгын алуу тартибин жөнөкөйлөтүү тууралуу жарлыкка кол койду. Бул тууралуу президенттин расмий сайтында маалымат жарыяланды. Жарлыкка ылайык чет өлкөдөн же СССРдин учурунда алган паспортун, кайрылман күбөлүгүнүн колдонуу мөөнөтү бүтүп калгандар, туулгандыгы тууралуу күбөлүгү жок, жоголуп кеткен же жарактан чыккандар, 18 жашка чыгып, бирок ар кандай себептерден улам Кыргызстандын жарандыгын ала электер, Кыргызстанда төрөлүп, ата энеси жарандык алганга чейин эрезеге жеткендерге Кыргызстандын жарандыгы жөнөкөйлөштүрүлгөн тартипте берилет. Тышкы иштер министрлигине караштуу тышкы миграция департаментинин маалыматына караганда, өлкөдө 5000 этникалык кыргыздар ким экенин аныктаган документи жок жүрөт. Ушундан улам алар укуктук макамга ээ боло албай медициналык тейлөө, социалдык жеңилдиктерден кыйналып келишет. Айдоочулук күбөлүктү сатып, акча жасап иштейт деп коомчулуктун сынына кабылып калган Уна мамлекеттик ишканасынан дагы бир коррупциялык схеманын бети ачылды. Бул жолу аталган мекеменин Ош шаарындагы бөлүмүнүн бир эле кызматкери кызмат абалынан пайдаланып, мамлекетке 14 миллион сомдон ашык зыян келтиргени ашкере болду. Башкы прокуратура козгогон кылмыш иштин алкагында шектүүделген кызматкер ден соолугуна байланыштуу дарыланууга чыкканы белгилүү болууда. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Кыргызстанга оң рулдуу унааларды ташып келүүгө тыюу салынган. Ага карабай түрдүү жолдор менен алып кирүү токтобой келет. Мыйзамсыз келген оң рулдууну каттоого коюуда Унаа мамлекеттик ишканасынын кызматкерлери жардамга келип, жасалма документтер менен жымсалдаган. Ош шаарындагы каттоо бөлүмүнүн кызматкери 16 унаага жасалма документ даярдап, мамлекетке 14,340,297 сом зыян алып келген. Муну башкы прокуратура ачыктап, кылмыш ишин козгоду. Унаа мамлекеттик мекемесинин
Oşşarı boyunca bölümünün kızmatkerleri payda görü maksatın gözde resmi dokumentlerge jalgan malumatlarda girgizü yolu menen korrupsiyalık schema tüzüşüp çet ölkөдөн келген автоунааларды мыйзамсыз каттап келишкен фактылар аныкталды. Ошаардык прокуратурасы тарабынан бул факты кызмат абалын пайдалануу жана кызматтык жасалмачылык боюнча катталып, бүгүнкү күндө сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Айыпталып жаткан Унаа мамлекеттик ишканасынын Ош шаарындагы бөлүмү аталган мыйзамсыз иште бир эле кызматкери жасаганын, ал ден соолугуна байланыштуу өргүүгө чыгып кеткенин билдирди. Ошондой эле ишкананын юристи мыйзамсыз аракетти байкап, юридикалык баа берүү үчүн документти прокуратурага өздөрү жолдогонун айтышууда. Бул жерде бир эле кызматкер өзү ушул жерге келген, бизге келип туруп ушул жерде иштеген, ал приказы бар. Ал сатурдун ошол транспорт каражатын оформлениге укуктуу болгон. Ошол эле бир эле сатурдун кылган иши. Ушул 16 башта тең. Кылмыш иши козголгону менен ишкана толук текшерүүгө алына электиги белгилүү болду. Аталган мекеме автоунааларды каттоого алуудан сырткары айдоочулук күбөлүк берүү менен алектенет. Мындан улам унаа мекемесин текшерүүгө алса, бул сыяктуу түрдүү багыттагы коррупциялык каналдар табылат дешет. Маселе жыл башында Жогорку Кеңештин комитетинде дагы көтөрүлүп, анда депутат ар бир айдоочулук күбөлүктөн канча сомдон кымырып жешерин айтып берген. Айдоочулук күбөлүк алуудагы мамлекеттик экзаменден ар бир экинчи жараан жыгыларын. Бул жерде дагы унаа мамлекеттик ишканасынын кызматкерлери парасын алып, түрдүү куйтуу жолдор менен сынактан өткөрүп турары коомчулуктун сынына кабылган. 5000 сомго 1-чи категориядагы сатылат экен, 2-чи категориядагы 10000 сомго сатылат экен дейт. Официально регистрируем на ГРС. Никаких проблем не будет, не безопасно тут. 50% предоплата за материал и регистрацию, остальное при получении. Ушинтип водительские правалары толугу менен сатып аттыр. Ушуга дагы биз сөз түрдө бөгөт коюшубуз керек жана силерге информация берип коебуз. Эми тилекке каршы булар мурда МВДда болчу, МВДда болбой, ГРСке берип койгон. ГРС мына ушундай нерселерди демек жөн айтылбайт. Ал жерде дагы айтор бир коррупциялык схемалар болуш керек. Алар регистрация кылганга дагы жөн кыла эрбейт. Мына автоавариялар эмнеде пайда болуп атат? Жаштарга, ал тааныштарына анан акчалай праваларды бере беришип көчөдөгү автомашиналар азып кагылышып авария болгондор ошодон да. Анан кийин эми муну текшерүүгө алса унаа ишканасын. Мүмкүн жанагындай права саткандарды токтойт дагы, ал көчөдөгү авариялар азаябы деген оюм бар да. Буга окшогон махинациялар буларда толтурууда аябай көп. Бирөөгө права берип атканда дагы, укук берип атканда ал жерден акча иштелет. Номер берип атканда дагы бул жерде бар. Ошон үчүн унаа ишканасындагы махинацияларды мындай санап алса болот да көпчүлүгүн. Бул жерде коррупция аябай чоң. Расмий маалыматка ылайык, мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы унаа мамлекеттик мекемеси быйыл 5 айда 82 миңден ашык айдоочулук күбөлүк берди. Бул өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 3600 көп. Алардын ичинен 41500 айдоочулук күбөлүктү биринчи жолу алгандар, 27500 адам күбөлүгүн жоготуп же мөөнөтү бүткөнүнө байланыштуу кайра алгандар. Айдоочулук күбөлүк берүүнүн статистикасынын мындай көптүгү парламентарийлердин тынчын алып, авто кырсыктардын көбөйүшүн ушуга байланыштырган жана текшерүүгө алыш керек деген сунушту көтөрүшкөн. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Бүгүн 12 июлдан тарта Кыргызстанда орто кесиптик билим берүү уюмдарына абитуриенттерди кабыл алуу башталды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Кыргызстанда азыркы учурда 153 коллеж иш алып барат, алардын ичинен 48 мамлекеттик. Кадрларды даярдоо 130 адистик боюнча жүргүзүлөт. Азыркы учурда республиканын коллеждеринде 96 000 адам окуйт. 7300 окутуучу жана мастерлер эмгектенет. 2021-2022 окуу жылына 4131 бюджеттик орун бөлүнгөн. Ысык Көлдө жеке ишкерлерден коркутуу жолу менен акча талап кылган уюшкан кылмыштуу тобунун мүчөлөрү кармалды. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Билдирүүдө айтылгандай, июнь айынын башында Ысык Көл облусунун ички иштер башкармалыгына уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү күч колдонуп, коркутуу жолу менен жеке ишкерлерден акча талап кылып жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иштеринин натыйжасында жеке ишкерлерден акча талап кылган шектүүлөр Бостери айылынын 24-27 жаштагы тургундары болуп чыгышты. Андан кийинки ыкчам тергөө иштеринин жүрүшүндө шектүүлөр мыйзамсыз баңгизатты сактап жүрүшкөндүктөрү аныкталган. 11 июль күнү өздүк кароо жүргүзүү учурунда кийип жүргөн кийимдеринин чөнтөктөрүнөн жапайы кендер жырты бар зат табылып алынды.
Андан тышкары автоунанын ичинен 16 калибрдеги колго жасалган кесилген угатуучу курал да табылып алынды. Сотко чейинки өндүрүш ишинин алкагында соттук химиялык жана соттук баллистикалык экспертизалар дайындалды. Жалал-Абадта УКМКнын кызматкерлери жана аз камсыз болгон үй бүлөлөр заманбап турак жайлуу болушат. 5 кабаттуу үйдүн курулушун атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев баштап берди. Капсула салуу аземине катышкан атайын кызматтын төрагасы курулуштардын баары өнөктөштөр аркылуу ишке ашып жатканын айтат. Толугураак кабарчыбыз айтып берет. Биз толук шартта түзүлдү. Эң башкысы силерден ушу талап мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн иштеген. Мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн. Башка бир талап жок. Силер мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, мамлекетибиз үчүн аракеттер кылып жүргөнсүңөр, мындан ары да жасайсыңар деген мен чоң ишенимде. Жалал-Абадта 1 жыл аралыгында 5 кабаттуу заманбап турак жай курулат. Бул УКМКнын облустагы кызматкерлер үчүн атайын салынууда. Кечээ көп кабаттуу үйдүн курулушу башталып, ага атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев өзү капсула салды. Рахмат. Жакшылык болсун, жакшылык болуп турай буйрусун. Элибизге жукту жакырмат кылган жакшы үйлөрдөн болсун. Беш кабаттан турган турак жай 205 батирлүү болот. Айланасына сейил бак, балдар бакчасы салынып, толугу менен заманбап шартта курулат. Ташиев долбоор менен таанышкан соң, курулушчуларга турак жайды өз мөөнөтүндө бүткөрүүнү тапшырды. Ал үчүн жетиштүү каражаттардын баары каралыптыр. Курулуштун эми негизги материалдары железобетон болуп кетет. Эч таза чейин монолит болот. Анан сырттары кирпич менен заполняться этилет. И, в общем, бардык котельни дагы өзүнчө каралган, насосный станциясы дагы өзүнчө каралган, балдар ойночу аянчалар, ошондой эле бала бакча дагы каралган. Ал эми бүч убактысы болсо 22 жылдын 2 кварталына бүтүрөбүз деп пландаштырып жатабыз. Ал эми жумушчулардын саны болсо ошол жумуш процессине карап көбөйүп азайып, в общем 30-40-50 адам иштеп турат. Анын срокко тапшырабыз деген эле ойдобуз. Буга чейин УКМКнын Жалал-Абаддагы кызматкерлер үчүн үй курулган эмес. Бул көп кабаттуу үйдүн курулушу өлкө казынасынан эмес, атайын кызматтын өнөктөштөр аркылуу ишке ашып жатканын айтат. Мында бир эле кызматкерлерге эмес, чек арачыларга жана калаада турган өтө жакыр 10 үй бүлөгө да ушул жайдан үй берилет. Чоң үй салып атабыз, 7 блоктон турган. Эмдиги жылы ушул үй салынып бүтүп, ошо кызматкерлерге толук бөлүнүп берет. Бул жерде негизинен биздин кызматкерлер алат, андан кийин биздин чек арачыларыбызга беребиз. Андан сырткары ушу Жалал-Абад шаарында жашаган, Жалал-Абад шаарында ушул жашаган бир 10 өтө камсыз, аз камсыз болгон жана өтө муктаж үй бүлөлөргө бир 10 квартираны да кошо берейин деген үмүттөбүз. Мындан сырткары Бишкекте 250 орундуу госпиталдын курулушу башталган. Жакында Борбор калаада УКМКнын өзүнчө академиясын куруу иштери башталат. Ал эми бул кызматтын аймактык бөлүмдөрү эски имараттарда, китепкана сыяктуу социалдык объектилерде жайгашкан. Эми минтип аймактардагы бөлүмдөрүнө да көңүл бурулууда. Булардын баары улуттук коопсуздукту камсыздаган орган кызматкерлеринин шартын жакшыртуу максатында ишке ашып жатканы белгиленет. Камчыбек Ташиевтин бул кызматка келиши менен кызматтык коррупция жой болуп, жумушчуларга да өзгөчө көңүл бурула баштады. Кошумчалай кетсек, УКМКнын Жалал-Абад облустук башкармалыгы быйыл жыл соңуна чейин жаңы имаратты болот. Өткөн айда Жалал-Абад шаарында бардык шарты жана тергөө абагы менен чогуу чекистерге жаңы офис курулуп баштаган. Капсула салуу аземине катышкан атайын кызматтын төрагасы курулуштардын баары өнөктөштөр аркылуу ишке ашып жатканын билдирген. Улуттук коопсуздук кызматына караган аймактардагы бардык имараттары да четинен жаңылана баштады. Бүбүсара Орозалиева, Руслан Калматов, 7-чи канал, Жалал-Абад. Урматтуу көрөрман, сиз кабар маалымат программасын түз эфирде көрүп жатасыз. Биздин бул берүүлөр толугу менен интернеттеги Facebook, YouTube жана Instagram баракчаларыбызга да жайгаштырылат. Андыктан социалдык тармактардан 7-чи каналды издеп, катталуу менен лайк басууну да унутпаңыз. Кызыктуу видеолордун баарын бизден таба аласыз. Нурипа Муканова президентке караштуу антикоррупциялык ишкердиктин кеңештин башкы катчысы болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка президент Садыр Жапаров кол койду.
Ülkö başının malumat kızmatı söz bolup çatkan işkerdi keneş buğa çeyin prezidentin jarlığı menen tüzülgönün bildirdi. Antikorrupsiyalık işkerdi keneş korrupsiyaga karşı güreşü boyunca memleketlik birlik organdarı menen jarandık koomdun ortosunda iş alıp arat. Ошондой эле бизнести өнүктүрүү, инвестициялык климатты жакшыртуу үчүн шарттарды түзөт. Нурипа Муканова буга чейин коррупцияга каршы ишкерлер кеңешинин төрайымы болчу. Ал Кыргызстанда жемкорлукка каршы күрөш боюнча эксперт катары белгилүү. Антикоррупциялык ишкердик кеңеш президенттин жарлыгы менен 8-июлда түзүлгөн. Өлкөдө акыркы суткада катталган жол кырсыктарынан эле 6 адам өмүрү менен кош айтышты. Бул жолгу кырсыктары негизги трассаларда катталган. Алеми 11-июлда Боом капчык айында балдарды ташып келе жаткан автобустардын кагылышуусу катталган. Маалыматка ылайык Ысык көлдөгү 4 бала жана тарбиячы мугалим жаракат алган. Кырсыктардын келип чыгышынын себептерине кабарчыбыз токтолот. Штон келип аткан Lexus 570 тоннасында шопур жалгыз болгон. Үстүбүздөгү жылдын июль айынан беркеле өлкөдө катталган өрөй учурган жол кырсыктары. Алай районунда Lexus 570 менен Toyota Corolla үлгүсүндөгү унаалар кагылышып, 3 адам мерт болду. Кара Көл шаарында Honda Odyssey менен Toyota Estima үлгүсүндөгү унаалардын кагылышы катталып, 2 адам ажал тапты. Бишкек Ош каттамындагы жол кырсыгынан улам 18 жаштагы бала каза болду. Бул катталган жол кырсыктарынан көбү жогорку ылдамдыктан улам келип чыккан. Айдоочулардын жоопкерчилик албагандыгынан улам канчалаган өмүрлөр кыйылып жатканын себеп кылышууда. Бир убактарда билем мен канча жылдан бери машина айдап келе жатам. Жолдун чийме дегени жок болчу. Азыр чиймелер пайда болду. Анан жанагы видео камера турган жерлерде тем эле сонун баары катар менен сонун өтүп кетебиз да. Анан өткөндөн кийин эле карасак эле шуушул деп эле кетип баратат. Эми ушунун баары эле ошол айдоочулар үчүн баардык эле жакта көзөмөлдөй беришкин кереги жок да. Адам айдоочулар өзү жоопкер болуш керек. Жоопкерсиздиктен ушул адамдардын өмүрү кыйылып кетип атат да. Бул жол кырсыктарынан тышкары 11-июль күнү Бишкек Торугарт жолунда Ысык көлдөгү балдарды ташып келе жаткан автобустардын кагылышуусу катталган. Жол кызматкерлеринин маалыматына ылайык автобустарга чейин Honda Step үлгүсүндөгү унаа жол боюндагы бетондо сүзгөн. Мындан улам автобустарды коштоп келе жаткан автоинспекторлор токтогонго аргасыз болгон. Ал эми 3-чү катардагы автобустун айдоочусу өзү багында токтогонго үлгүрбөй калган. Алдын ала маалыматтарга караганда ушул аралыкта сактабагандыктан келип алдындагы ушул автобус менен кагылышуу жасап жол кырсыгына учураган. Жол кырсыгынын кесепетинен 28 жаштагы ушул 3-чү автобустагы кыз киши жана ошондой эле 4 өспүрүм кыз жана 1 өспүрүм бала ушул Кемен райондук ооруканасына кайрылышкан. Бул жол кырсыгына балдардын укугун коргоо фондунун жетекчиси Назгүл Турдубекова күбө болгон. Назгүл Турдубекова Ысык көлдөн келе жатканда бул автоинспектордун коштоосундагы автобустар жогорку ылдамдыкта өтүп кеткенин айтат. Көп аралык өтпөй ушул окуяга күбө болгон. Жеринен балдарга жардам бергенге аракет кылган. Катталган жол кырсыгына түздөн түз автоинспектордун да күнөөсү бар дейт. Гаишниктер өзүлөр катуу айдап келаткан деп айтып атышат да. Анын артынан ээрчип автобустарды алар туурашып, алар да катуу скорость менен келишти депчи. Анан мындай ушу сопровождающийдин гаинин сопровождающийдин өкүлдөрүн дагы мындай изилдеш керек да. Эмне себептен алар ушундай чоң скорость менен айдап келди? Алардын артынан туурашып тиги автобустун айдоочулары да артынан да түшүп алар дагы чоң высокий скорость менен айдап келишти да. Ошондуктан бул абдан туура эмес. Анан ушул жерде бараткан тарбиячылар дагы жетекчилер дагы ошого жол бербеш керек болчу. Жалпы республика боюнча 2020 жылдын июль айына карата 2000ден ашуун авто кырсыгы катталган. А быйылкы жылга карата жол кырсыктардын саны 45% өскөн. Жыл башынан бери 3020 жол кырсыгы катталган. Анын 675 жаш балдардын катышуусунда болгон. 27 бала көз жумуп, 745 бала ар кандай жаракаттарды алган. Мындан улам июнь айында президент Садыр Жапаров өлкөнүн ички иштер министрлигине жол кырсыктарын алдын алуу боюнча көзөмөлдөрдү күчөтүүнү тапшырган. Ош күлчө жолунун Нуржан Султанбекова, Өскүн Жороев, 7-чи канал, Бишкек. Карабулак айылына кире бериш жеринде Сузакта 2 аял алган кишиге карата кылмыш иши токтотулду. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти.
Маалыматка караганда кылмышка негиз жок деп табылгандыктан иш токтотулду. Милициянын айтымында аялдар эки башка үйдө жашашат. Эскерте кетсек, социалдык тармакта Сузак районунда экинчи аял алып той өткөргөн үй бүлөнүн видеосу таркаган. Тойго эки аялы тең катышкан. Ал биринчи аялы менен ажырашпай туруп экинчи аял алган. Баткендик Багбандар Шабдалынын алгачкы түшүмүн жыйнап сатыкка чыгара башташты. Шабдалынын мекени аталган Кадамжай районунда учурда жыйноо иштери кызыган маал. Аталган аймакта 700 гектар аянттагы шабдалыдан орто эсеп менен 135 миллион сомго чейин киреш алышат. Багбандардын жылдык мээнетин аймактык кабарчыбыздын материалында. Шабдалыны шурудай тизип атайын даярдалган кутучага салып жаткан Анар Мамажусупова өмүр бою багбанчылык менен эмгектениптир. Сырт жакка экспорттоого даярдалып жаткан шабдалынын бул түрү Красный Москва деп аталат. Багбан 2 гектарга жакын жер үлүшүнө, мөмөнүн 10го жакын түрүн мындан 15 жыл мурда олтургузуптур. Шабдалдан биз 14 тоннага чейин, 15 тоннага жеткирип алганбыз мезгилдечи. Былтыр деле шундай эле башталган. Şu birinci terinde 40 берген биз, анан 35 берген биз, анан акыры бар, азыр кайса токтолот билбейм. 40 менен кетсе го жакшы эле. 40 менен кетпесе аз болот. Шабдалынын 10го жакын түрү өскөн бул бакта эрте жаздан кеч күзгө чейин жумуш кызуу жүрөт. Ага жараша айыл эли да жумуш менен камсыз болот. Учурда түшүмдө жыйноо учуру. Багбан мол түшүм алуу аракетинде дарактарын дарылап, жаскелери менен түбүн жумшартуу үчүн түйшүк тартат. Мөмөнүн бул түрү сууну көп талап кылат. Бул жылы суунун тартыштыгынан улам түшүм өткөн жылга салыштырмалуу аз болгонун айтат. Бирок быйыл масса аз. Бир жагдан абанын пас келгени, экинчи жагдан суу проблема. Biz buna şul baktı pışkanga çeyin bir yol bir toyga su verdik. Onun başka mezgilde şu 2 saat su verilir. Bu 2 saat su kayır gecedi. Kanday olayım erkim özünü mesle. Demek bu yıl düşündüğün azdığı suğa baylanıştı. Suğa baylanıştı. Eylül ayında mömünün bardık duru özüp jetilgen baktı. Bu uçurda Oş İspana yolunun jege dikan bazar gaylanat. Шабдалны 10 түрү сатылган чакан базардын кардарлары жолоочулар. Анан да базардагы баага салыштырмалуу арзан сатылат. Сортуна жараша 20 сомдон 50 сомго чейин бааланган. Өзүбүздүн багыбыздан пышкан мөмөлөрдү ушинтип алып чыгып элге сатабыз. Эми 10 сом, 15 сом бизде арзан болот да. Карапайым эл үчүн баягы чөнтөгү көтөрөт дейт. Ойлойм да. Ал арада талаадан терилген мөмөнө жеке ишкерлер жеринде сорттоп унааларга жайгаштырышат. Шабдалыны кошуна өлкөлөргө жана Бишкек шаарындагы базарларга сатылат. Оор жүк ташуучу унаалар кечке жүк күн баткандан соң жолго чыгат. Казакстанга, Чимкентке, Таразга жүк жөнөтүп атабыз бул жерден. Баткен жак тарапта аябай мөмө жемиш быйыл жакшы алыптыр, аябай арзанчылык. Могу шабдалдарды 10 сомго чейин алып атабыз, 20-25, алмалар 15-20-30га чейин жакшы алмалар. Шабдалы облустун Кадамжай районунда көп өстүрүлөт. Ошол себептен Кадамжай өрөөнү шабдалынын мекени деп атап коюшат. Мөмөнүн жалпы аянты 700 гектарды түзөт. Ал эми 12ден ашуун түрү бар. Жылына мында 3000 тоннадан ашык шабдалы жыйналат. Ажамал Мурзадолат кызы Жыргал Абдыжалил уулу, 7-чи канал, Баткен. Жалал Абад шаарында төрөлгөн 3М'ге жергиликтүү бийлик тарабынан батиралы берилет. Бул тууралуу Жалал Абад шаарынын мэри Эрнисбек Ормоков билдирди. Бул боюнча шаардык кеңештин депутаттарынын сунуш берилип, аны эл өкүлдөрү колдоп берген. Батир алууга шаардын казынасынан 2 миллион сомго жакын акча каражаты каралган. Алдыда 3М'дин жакындарына тендер аркылуу шаар аймагынан 2 же 3 бөлмөлүү батир сатып алынат. Эске салсак, Жалал Абад шаарынын тургуну Гүлнара Бүркүтова 2021 жылдын 31 март күнү облустук төрөт үйүндө 3М төрөгөн. Аларга жакындары Аделина, Аделет, Аделия деген ысым ыйгарышкан. Жакшынакай бир эки комнаталуу чоң квартирадан алса болот. А мурункуда алар көрүнгөн эмес да. Анан биз аныктама киргизип койдук. Экинчи этаждан же үчүнчү этаждан болсун. Эки кабаттуу квартирадан эмес. Эми көрүп атасыздар, эки кабаттуу квартиралар деле бар да. Анан биринчи этаждан болбосун, биринчи этаж эми зак болушу мүмкүн. Төртүнчү этаждан 3М көп балалуу чыгып түшкөнгө кыйын болушу мүмкүн. Ошон үчүн экинчи же үчүнчү кабатынан алып берилди.